33-жайкы Олимпиада оюндарынын катышуучуларын сыйлоо аземи. 33-Париждеги жайкы Олимпиада оюндарындагы жетишкендиктери үчүн төмөнкүлөр сыйланат: медицина кызматкерлери: Кыдыев Улукбек Усуевич, массажист, 1 375 000 сом сертификат менен сыйланат. Еремич Константин Марьянович, массажист, 1 375 000 сом сертификат менен сыйланат. Бичанов Иса Тулегенович, дарыгер, 1 375 000 сом сертификат менен сыйланат. Алишева Бактыгүл Насыровна, дарыгер, 1 375 000 сом сертификат менен сыйланат. Машыктыруучулар: Петрашов Евгений Георгиевич, сууда сүзүү спортунун башкы машыктыруучусу, жана спортчулар Петрашов Денис, Печорских Евгениянын биринчи жана жеке машыктыруучусу, 650 000 сом сертификат менен сыйланат. Полубабкин Андрей Викторович, жеңил атлетика боюнча Трофимова Сардананын жеке машыктыруучусу, 125 000 сом сертификат менен сыйланат. Исаков Айып Исакович, жеңил атлетика боюнча Кыргыз Республикасынын башкы машыктыруучусу, 150 000 сом сертификат менен сыйланат. Өмүрзаков Улукбек Абдылдаевич, дзюдо боюнча Айбек уулу Кубанычбектин биринчи машыктыруучусу, 50 000 сом сертификат менен сыйланат. Кузьмин Роман Владимирович, дзюдо боюнча Шеров Эрландын биринчи машыктыруучусу, 175 000 сом сертификат менен сыйланат. Кладнов Сергей Юрьевич, дзюдо боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын улук машыктыруучусу, 250 000 сом сертификат менен сыйланат. Юнусов Абдыжалил Мажитович, дзюдо боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын башкы машыктыруучусу, 300 000 сом сертификат менен сыйланат. Тазабеков Исламбек Темирбекович, эркин күрөш боюнча Алмаз уулу Бекзаттын биринчи машыктыруучусу, 100 000 сом сертификат менен сыйланат. Кочаров Рустам Мукашевич, эркин күрөш боюнча Алмаз уулу Бекзаттын жеке машыктыруучусу, 250 000 сом сертификат менен сыйланат. Таабалды уулу Сүймөнкул, эркин күрөш боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын улук машыктыруучусу, 875 000 сом сертификат менен сыйланат. Маджинов Руслан Муратович, эркин күрөш боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын башкы машыктыруучусу, 750 000 сом сертификат менен сыйланат. Перимкулов Чыңгыз Абдыманапович, грек рим күрөшү боюнча Амантур Исмаиловдун биринчи машыктыруучусу, 100 000 сом сертификат менен сыйланат. Мухтаров Дастан Капарович, грек рим күрөшү боюнча Амантур Исмаиловдун жеке машыктыруучусу, 250 000 сом сертификат менен сыйланат. Ювашбаев Аязбек Намазбекович, грек рим күрөшү боюнча Өзөр Жусупбековдун биринчи машыктыруучусу, 700 000 сом сертификат менен сыйланат. Мамбетов Ратбек Шабданбекович, грек рим күрөшү боюнча Үзүр Жусупбековдун жеке машыктыруучусу, 1 750 000 сом сертификат менен сыйланат. Махмудов Хаким, грек рим күрөшү боюнча Жоламан Шаршынбековдун биринчи машыктыруучусу, 2 450 000 сом сертификат менен сыйланат. Ахметов Мейрамбек Джанилович, грек рим күрөшү боюнча Акжол Махмудовдун жеке машыктыруучусу, 1 750 000 сом сертификат менен сыйланат. Карачолоков Улукбек Өзкөнбаевич, грек рим күрөшү боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын улук машыктыруучусу, 5 500 000 сом сертификат менен сыйланат. Эркинбаев Азат Сталбекович, грек рим күрөшү боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын башкы машыктыруучусу, 6 600 000 сом сертификат менен сыйланат. Базакечев Түгөлбай Молдобаевич, кыз келиндер күрөшү боюнча спортчу Айсулуу Тыныбекованын биринчи машыктыруучусу, 700 000 сом сертификат менен сыйланат. Аскарбеков Нурсултан Кошойбекович, кыз келиндер күрөшү боюнча спортчу Айсулуу Тыныбекованын жеке машыктыруучусу, 1 750 000 сом сертификат менен сыйланат. Жуманазаров Рахмадил Кадыркулович, кыз келиндер күрөшү боюнча спортчу Мээрим Жуманазарованын жана Айпери Медет кызынын биринчи машыктыруучусу, 1 100 000 сом сертификат менен сыйланат. Изабеков Чынарбек Корчубекович, кыз келиндер күрөшү боюнча Мээрим Жуманазарованын жеке машыктыруучусу, 2 500 000 сом сертификат менен сыйланат. Кенжебаев Байгазы Бобунович, кыз келиндер күрөшү боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын улук машыктыруучусу, 4 500 000 сом сертификат менен сыйланат. Изабеков Нурбек Канатбекович, кыз келиндер күрөшү боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын башкы машыктыруучусу, 5 650 000 сом сертификат менен сыйланат. Оморов Турдалы Оморович, бокс боюнча Мунарбек Сейитбек уулунун биринчи машыктыруучусу, 1 000 000 сом сертификат менен сыйланат. Султанбаев Биганаз Шабидинович, бокс боюнча Мунарбек Сейитбек уулунун жеке машыктыруучусу, 2 500 000 сом сертификат менен сыйланат. Сагынбаев Улан Ибрагимович, бокс боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын улук машыктыруучусу, 2 500 000 сом сертификат менен сыйланат. Төлөгөн уулу Данияр, бокс боюнча Кыргыз Республикасынын курама командасынын башкы машыктыруучусу, 3 000 000 сом сертификат менен сыйланат.